Жалпы эле күрөө каналдардын 3% чектөө сунушталып жатат. Мыйзам долбоорун экономика жана коммерция министрлиги сунуштады. Мыйзам күчүнө кирсе, күрөө каналдар насый алган адамдарды кредиттик тарыхы боюнча кара тизмеге киргизүү укугунан ажыраталат. Министр Данияр Амангелдиевдин айтымында күрөө каналдар койгон күнүмдүк айлык жылдык 3% так айтышпайт. Ошол үчүн бул мыйзам менен күрөө каналдарды карыз алуучулар кол коёрдун асында жылдык 3% боюнча так маалымат берүүгө милдеттендиребиз дейт. Азыр бир жылдык коюмдары же болсо ставкасы 108-200% өсүп кеткен учурлар бар. Учурда күрөө каналдарда күнүнө орточо 0.3%, же болбосо 0.1%ден 0.7%га чейин насыя берилет. Бир катар депутаттар дагы дал ушул күрөө каналдарды жаап салууну сунуштады. Муун айынан көп жарандар банкротко кагылып жатканын билдиришти. Ал эми салык жаатына келе турган болсо, 11 айда күрөө каналдардан 70 миллион, былтыр 25 миллион 463 миң сом салык түшкөн. Негизи эле көп пайыз менен карыз берген күрөө каналдар же болсо ломбардтардын иши сынга алынып келинет.